Бул легенданы бир байкаңыздарчы. Б4 эки моносунда. По вложениям, по ходовой, по желанию жумуштары бар экен. Гидравликанын бочкасын алмаштырасыздар. Дөңгөлөктөр лентасына которот экенсиздер. Так, титан дискаларында, салонуна келе турган болсок, чехолдор кийгизилген, жакшы чехолдор, печка, акустикалары бүттүгү жакшы, руль гидравлика. Бир сыйра тазалап, жууп коюптур машинаны. Көрүңүздөр, үстү полностью перешитый. Юридикалык жагы таза, штраф, арест жок, оформлениясын сразу өткөрүп берет. Баасына келе турган болсок, баасын 155 000 деп коюлду. Соодалашып сүйлөшүүчүлөр көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер. Ассаламу алейкум, туугандар! Состояниясы жакшы Б3, Б4лер болсо, алып келе. Рекламага чыкпай сатылып кетти ушул Passat Б4 эки инжекторунда. Шытыр 200 000гө кетти. Келиңиздер, урматтуу туугандар, Кызыл Азыр автосалону кызматта, алып, сатып, алмаштырып беребиз. Б4 эки моносунда, урматтуу туугандар, вложениялардан косметика эле жумуштар экен, технический бүт жакшы дейт. Руль гидрач экен, көрүңүздөр, дөңгөлөктөрү зимасында, лобовойунда трещинасы бар экен, панорамный люк рабочий дейт. Азыр эле келишкен, сухой туман кылышып атат, көрүңүздөр. Сиденьяны айлыган тыкылган жери жок, руль гидрач, торпедалары бүтүн, көрсөңүздөр болот. Мына, юридикалык жактан таза, штраф, арест жок, оформлениясын сразу өткөрүп беребиз дейт. Көрүңүздөрчү, баасына келсек, баасын 165 000 деп коюлду, обмен жолдору каралат, обмен баасы 2107 болсо, караштырам дейт. Көрүңүздөр, көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер. Осмотр Кызыл Адыр айылында. Жигиттер, 270 000ге 210 айдап коеруңар бар. Эки плита моторунда Mercedes Benz 210. Вложение ходовойунда, мотор коробкаларында эч эле айыбы жок дейт, көргүлө. Титан дискаларында, дөңгөлөктөрү зимасында экен. Салонуна келе турган болсок, чехолдор кийгизилген, торпедалары бүтүн, печка, акустикалары бүттү жакшы, электропакет. Көрүңүздөр, бир сыйра по желанию тазалап, жууп коесуздар. Юридикалык жагы таза, штраф, арест жок, оформлениясын сразу өткөрүп берет. Көрүңүздөрчү, 270 000 деп коюлду баасы. Соодалашып сүйлөшүүчүлөр көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер. Бисмилля. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Легенданын универсал кузову келип калды. BMW 34, 95-жылы чыгарылган, 2.5 ванс моторунда. Мотор, коробка, ходовойлорунда эч эле вложение жок дейт. Вложение только по косметике экен. Көрүңүздөр, салонуна келсең, так, по салону келе турган болсок, эва килемчелери төшөлгөн, химиялык тазалоону талап кылбайт. Коробка автоматында, электропакет, подогрев сиденья, обдув сидений, климат контроль двухзонный. Бүттүгү штатныйда, магнитофондон бөлөк. Көрүңүздөр, торпедалары бүтүн, лобовойунда болгону ылдый жагында трещинасы бар экен. Так, по салону бүттүк, сыртын көргөзөлү. Көрүңүздөр, урматтуу туугандар, бир серьезный урулган жери жок. Мунун юридикалык жагы таза, штраф, арест жок, оформлениясын сразу өткөрүп берет. Баасына келе турган болсок, баасын 350 000 деп коюлду, обмен варианттары каралат. Көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер. Осмотр Кызыл Адыр унаа базарында. Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар! Компактный малолитражка издеп жүрсөңүздөр, 2009-жылы чыгарылган Chery, 1.3 объемунда. Так, по вложениям айта кете турган болсок, вложение только по желанию дейт. Дөңгөлөктөрү жирный лентасында экен, титан дискасы менен, үстүндө рогалары каралган. По салону келе турган болсок, төрт эшик, электропакет, дверной карталарын бир байкаңыздар. Чехолдор кийгизилген, коробка механикасына бүттүгү штатныйында экен. Торпедалар бүтүн, лобовойунда бир трещина жок. Вложенияларына химиялык тазалоону по желанию берип коюш керек экен. Мына, юридикалык жагы таза, штраф, арест жок, оформлениясын сразу өткөрүп берет. Көрүңүздөр, малолитражка, компактный машина издеп жүрсөңүздөр, Chery, 2009-жылы чыгарылган, 1.3 объемунда. Баасы 310 000 деп коюлду, обмен варианттары каралат. Көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер. Полностью освеженка болгон Passat B3, 1.8 моносунда. По вложениям айта кетсек, вложение только по желанию дейт. Так, оформлениясы колдо техпаспорт экен. Көрсөңөр болот, дөңгөлөктөрү зимасында, жирный протектор менен, үстүндө рогалары каралган. По салону келе турган болсок, дверной карталарын көрүңүздөр. Сиденьяларына чехолдор кийгизилген, торпедалар, накидкаларын тарткан, торпедалар бүтүн, печка, акустикалары бүттүгү жакшы дейт. Көрүңүздөрчү. Так, артта эшиги ичинен ачылат экен. Юридикалык жагынан тазалаштырып алып бар, эси жок, оформлениясы колдо техпаспорт. Так, баасына келе турган болсок, 160 000 деп коюлду. Обмен варианттары каралат, көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер. Осмотр Кызыл Адруна базарында. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! 2.5 краб мотору менен Ford Transit келип калды. 95-жылы чыгарылган. Вложение, только косметика жумуштар экен, көрүңүздөр. Лобовойунда трещина зор. Төрт дөңгөлөгү, алты дөңгөлөгү зимасына, жирный протектор менен. Салонуна келе турган болсок, көрүңүздөр. Торпедалары бүтүн, печка, акустикалары бүттү, жакшы экен. Подстаканник, сиденьялардын акыбалын байкаңыздар. Борттун узундугу 3.80 дейт. Двухскат, рамалары усиленный, пачка рессор менен. Уланын юридикалык жагы таза, штраф барьясы жок, оформлениясын сразу өткөрүп берет экен. Көрүңүздөрчү. Баасына келе турган болсок, баасын 430 000 деп коюлду, дагы созулган сүйлөшүүчү болор, көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер. Жаш семьяга буйрузун, жакшы бир 14 либо 15 айфонуңузда болсо, көрүңүздөрчү. Ал коробка автоматында. Азыр көрсөтөм эмне себептен сатып атканымын сиздерге, мындай обменге деп. Коробка автомат. Д Р, мынакей. Сонун, көрүңүздөр, российский учетто. Мынакей, 14 либо 15 айфонуңуздар болсо, мына көрүңүздөр. Бир эле вложение, серьезный, ручка жеринде эле болду. Так, наркы берки айдап коем десеңиз, айыл түскөн, мына жеңеме наркы келин балага берип коем десең эле, мына сонун, жана чириги бар. Российский учетто. Нары бери каңгытып жүрүм. Болгон баазы эле, урматтуу туугандар, 80 000 сом. Анан кийин айфонго обмен, желательно айфонго обмен болсо болот, жакшы болот. Данный момент жүрүп турабыз. Мына алмаштырып атканым себеби, мына айфонду алмаштырыш керек, 12, урматтуу туугандар, меники простой. 14 либо 15ке алмаштырыш керек, баазы 80 000 сом. Мотор, коробканы текшертсе да. Ары бери айдап коем деп, мүмкүн оформление боло турган болсо, оформление кылат айдар, а? Скидкасы менен болуп салып тур го. Көрүнсө, биздин автосалондо болот, буюрса мен машинени алмаштырдым, новый машина. Ушуну айдайм буюрса. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Кызыл Адруна базарында машиналар толду. Келе бериңиздер, машинаңыздарды алып келип, алып сатып алмаштырып кетсеңиздер болот. Ассаламу алейкум, туугандар! Mercedes Benz келип калды. 97-жылы чыгарылган, эки плита моторунда. Мотор, коробка, ходовойлорунда эч эле вложение жок. Вложение передний бамперин, кыскасы, косметика жумуштар экен. Төрт дөңгөлөк зимасында, акыбалы средний. Так, по салону келе турган болсок, полностью эво килемчелер төшөлгөн, сиденьядан айрылган тысган жер жок. Ушул жагында, пассажир жагында күйүп кеткен жери бар экен. Көрүңүздөр, подлокотник, электропакет, коробка автоматында, бүт штатныйында экен. Торпедалары бүтүн. Көрүңүздөрчү. Кузовдо бир серьезно урулган, согулган жерлер жок. Мынанын юридикалык жагы таза, штраф арести жок. Оформлениясын сразу өткөрүп берет. Баасына келе турган болсок, урматтуу туугандар, баасын 230 000 деп коюлду, дагы соодалашып сүйлөшүүчү болор. Көрсөтүлгөн номерге чалып кайрыла бериңиздер. Осмотр Кызыл Адруна базарында. Космос. Где тачку упер? Такая только у меня и у Майкла Джексона.